Замандаштар, биз берүүбүз улантабыз, түз эфирдебиз. Мен жалпы теле көрүүчүлөрдү экран алдына жакыныраак келүүгө чакырат элем. Сөйлөгө өзгөчө конок келди. Учурунда актер болуп, бир канча жарандардан жакшы бир пикирлерди угуп, мына ушул кинону көргөндөн кийин менин жашоомо болгон көз карашым өзгөрдү. Мен позитивдүү бир жака өзгөрүп калдым деп бир топ жарандар чындыгында көз карашын айткан учурлар бар. Демек, бүгүнкү биздин студиябыздын коногу актер, продюсер ким? Актер, продюсер Салам Нью-Йорк киносунун башкы каарманы, кош келиңиз киносунун продюсери Бектемир Мамаюсупов бүгүн биздин студиябыздын куттуу коно болуп турган чага. Салам алейкум, куш келипсиз. Алейкум салам, рахмат. Маан күнүңүз менен. Маанай жакшыбы? Аябай сонун. Чыгармачыл адамдар өзүн негизи көрүү уктайт эле. Саат 11-12 дегенде таң ата электе 12-де турдум деп айтып калса керек. Эрте менен эмес кандай болуп атат? Мен чыгармачыл адам болбогондук үчүн эрте турам. Жакшы. Негизи Ош шаарына куш келипсиз. Бүгүнкү күндө бир жакшы жаңылыктар менен келип турган чагыңыз э. Мына ошол алгач эле чыгармачылыгыңыз менен жаңылыктар менен токтололу. Учурда Ош шаарына кандай жаңылыктар менен келдиңиз сурайсаңыз. Азыр ошо welcome кош келиңиз тасмасын тарткабыз. Ошого 20 майда буюрса Ошто это уже 20 майдан баштап ооба бет ачар болот. 20 майдан баштап элдер кинотеатрга барып, Ак Буурага барып көрсө болот. Ак Буура кинотеатрында. Ак Буура кинотеатрында көрсөт. Ошол кино боюнча базынолак маалымат бере кетсеңиз, бул кинодо эмне камтылган, эмне ой берилген, кимдер катышкан э? Бул тасманы тартардын башында биз Кыргызстанга эмне кылса Кыргызстандын экономикасын көтөрүш үчүн кандай бир өзүбүздүн салымыбызды кошсо болот деп ойлонуп жүрүп туризм боюнча туризмди өнүктүрөлү деп биз муну кышында тарттык, кышкы Кыргызстанды көрсөттүк биринчи. Биздин лыжа тебе турган тоолорду, Караколду көрсөттүк, Ысык Көлдү тарттык, Чүйдө, Бишкекте тарттык. Башкы каарманды ошо орус актер ойноду, Александр Головин келип, дагы Кыргызстандын белгилүү көп-көп актерлору бар. Тасма жанры комедия, өтө узун эмес, 1 саат, бирок бизде 1 сааттын ичинде актерлор да көп, анын историялары да көп, мындай динамичный да, көп жерден тартканбыз, анан элге кызык болот. Демек негизги багыт мына ушул туризмди өнүктүрүүгө, биздин ушул табиятыбызды көбүнчө ушул тааныштырган. Биздин жаратылышыбызды, биздин Кыргызстанда эмне болсо бизде бүт кооз, баары жакшы бизде, дүйнөдө биз биринчи орундан турабыз. Ошону дүйнөгө реклама кылып, туризмди өнүктүрүп, туристтер бизге көбүрөөк келсин деп туруп, ошо тасманы тартып, буюрса дагы эми жайкы Кыргызстанды көрсөтөбүз, анан да кооз жерлер бар. Демек жанагы ушул туризм тармагындагы тематика дагы уланып кете бериши мүмкүн сиздин тарткан сөзүңүз буюрса. Мамлекет тарабынан азыр ушул туризмди өнүктүрүшүбүз керек, тиги кылгыла, бул кылгыла деп түрдүү тапшырмалар берилип жатпайбы мамлекеттик кызматкерлерге? Алар кандай көз карашта болушту? Акча каражаты кандай болду? Ким каржылады ушул боюнча айтсаңыз? Эми алар менен биз таанышпыз, менде иштешем, бирок ал жактан эч кимден акча сураган жокмун. Бул жерден мен Бишкекте бир курулуш компаниясынын генеральный директор досум бар, ошол жардам бердик ичинде, анан жарымынан көбүн өзүм коштум бул жерде каражатты. Буюрса бул тасмадан кийин көрүп, кызыгып, может өздөрү келип бир пикирлерин, сунуштарын айтып калышы мүмкүн. Ооба, сунуштарын айтып калышы мүмкүн. Негизи ушул мен кино продюсерлик жака бургум келип атат да. Негизи продюсер буга чейин алгачкы жолу болуп атасыз э, мен билем. Ооба, алгачкы жолу болуп кандай экенин түйшүгү боюнча. Эми буга чейин деле любой бизнес болобу, чакан кичинекей бизнес болобу, окшош да баарын. Иштеш керек, алып барыш керек, ошого андай иштеп көргөм, опыт бар эле, анан кино деле ошого окшош бул эле. Бирок кыйыныраак кино жумушу. Аябай кыйын. Эми биздин максатыбыз баягындай жакшы туризм өнүктүрүш, Кыргызстанды гүлдөтүш, туризмди алып келип, Кыргызстандын баарын байытыш, жакшы жашасын деп ошол цель менен иштеген үчүн биз кыйынчылык болду, бирок мындай ага караган жокпуз. Команда аябай профессионалдар болду. Медербек Жалилов деген режиссерибиз келди Москвадан. Өзү кыргызстандык, бирок Москвада тарыхый кинолор тартып жүргөн 100 миллион рубльдик ата өтө атактуу режиссерлордун бири да, ошол келип сценарийди ошол жазды. Командада бүт күчтүүлөр иштеди, опыт мындай профессионал болгончо жеңил болду. Бектемир мырза, анан кийин ушул туризмди өнүктүрүүгө багытталды деп атпайсызбы? Негизги багыт
Бул кино канча тилде тартылды, же болсо канча тилде ошол котормосу бар, анан кийин кантип өнүп кетет да ошол кинону көргөндөн кийин, ошол суроо кызык болду. Азырынча бул кинобуздо бир орус тилинде болду. Себеби биринчи кыргызстандыктар үчүн тарттык, биринчи эми өзүбүздү көрсүн деп кыргызстандан анан кийин чет өлкөгө чыгарабыз деп. Ошого биз орусча тарттык, себеби кыргыз тилинде эми орусчанын баары түшүнөт. Бирок бизде сөздөр аз. Баягы операция, джентльмен удачи деген эски кинолор бар го, азыр көрүп мындай биздин кыймылдуу аракеттерди көрө эле күлө беребиз. Ошого окшош кылдык да, жаңы тамашалар бар биякта. Башкача да эми сөзсүз көрүш керек бул тасманы бир сааттын ичинде. Эске салайлы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин коногубуз атайын ушул 20-майда ачылышы боло турган кино тасманын билеттерин, чакыруу билеттерин силерге ыйгарып кеткен, алып келген. Андыктан анын атайын суроосу дагы бар Бектемир агайдын. Мына ушул суроолорго туура жооп берген телекөрүүчүлөргө мына билеттерди ыйгарабыз. Телефон экранында телефонду иштеп жатат. 0551-37-0077 номерлерин териңиздер керек. Суроону болсо сиз өзүңүз телекөрүүчүлөргө айтып койсоңуз. Куру кол келбепсиз. Мына ошол белектерди берүүнү дагы бир адилеттүү өткөрсөк, анан кийин Ош Бирим телеканалы эч кимге бербей, ошону өздөрү алып калып, өздөрү барат экен деп элдер ойлоп калбасын. Биз беребиз түз эфирде, биздин өзүнүн атайын келген коногубуз өзү уюштуруп, өзү ошол белектерди силерге тартууласын деген жакшы ой болуп атат. Сизден кандай суроо бар? Эми суроолор жеңил эле. Биздер Ош Бирим каналын көрүп жүргөн болсоңуздар, бул жактан трейлер көрсөтүп атабыз. Ошол жерде орус актерибиз бар, Александр Головин. Кайсы тасмаларга тартылган? Буга чейин башка да кандай Россияда кайсы тасмаларга тартылган мындай эл билген, эл көргөн? Караңыздарчы, эң оңой суроо экен э. Интернетке кирсе дагы толтура маалыматтар чыгат. Мына сырткары эгер кино жаатына кызыккан, кинону көп көргөн адамдар болсо, дароо эле тапсаңыздар болот экен. Эскертип кетели, биз ошо бир суроого тапкан телекөрүүчүгө 2 билет ыйгарабыз э. Өзүңүздөр жалгыз барып калбашыңыздар үчүн биз 2 билетти дароо берели деп турган чагыбыз. Андыктан байланышка чыгыңыздар. Эми башын ушу чыгармачылыктын башына келсек да, сиздин кесибиңиз ушул башка тармакта эмеспи? Анан кино жаатына дагы бир ирет ушул кантип кайрылып калгансыз? Кино азыр биринчи актер болуп, эми продюсер болуп тереңирээк тереңдеп кирип баратасыз. Бул жаатка аралашканга же ушул жаатка кызыкканга эмне себеп болду? Ушул тууралуу маалымат берсеңиз. Өзү көп нерсеге кызыгат элем кичинемден бери. Ар тармактасыз. Ооба, хобби көп, баарын үйрөнгүм келет. Анан бул тасма киного, мен актерлук жумушка Кытайга 11 жыл мурун окуганым баргам, Борбор шаарына, Пекинге. Стипендия жетишпей, баягы Кытайды кыдырып, башка шаарларга барып, эми ошону кылам деп анан акча жетишпей, анан жумуш издеп, анан актерлук жумуш таап алгам. Массовкага эле тартылыпчы. Жөнөкөй ошого бир жылча иштеп жүргөмдө ал тасмалар Голливуддун тасмасы болгон, Оскар алган тасмалар тартылып калган массовкаларында. Ошондо бир ойлоп койгом да, анан ар даим башка каармандарды көрүп Мен деле ушу ойноо көрүп, мен деле моинтип ойной алмакмын, жеңил болсо керек деп койгом да жанымда. Анан кийин уже жашоодо өзүм эле Америкага иштегенге кеткем. Америкада жүргөндө анан ошо Руслан акын Салам Мир тасмасынын режиссёру жазып калган да, ушундай тасма тартабыз, ошол сценарийди окуп көрбөйсүңбү кандай экен деп жанып. Анан окуп көрсөм менин жашоомо окшош экен. Анан оңой ойноп берем деп, анан башка карманда ойноп калыптыр, анан кирип кеттим да, ошого кызыгып кеттим. Эми анан актер болуп иштегенден кийин уже цель актер болуп көрдүм, эми өзүм продюсер болуп өзүм тартып көрөйүн деп эле кызыгып кеттим. Азаматсыз келиңиз, азыр бизде байланышка телекөрүүчүбүз келиптир. Кабыл алып койлу, саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиз, кутмактаңыз менен. Саламатсыздарбы, кутмактаңыздар менен. Жанагы сурооңуздарга жооп берип атам. Александр Головинде Платина дочкиде аткарган, анан Курсантте аткарган. Биринчиси кайсы деди? Платина дедиңизби? Ошо. Папина дочки дечи. Папина дочки. Ролун аткарат го. Папина дочки. Да, да. Рахмат. Экинчиси кайсы деди? Экинчиси мен укпай калдым. Экинчисин Курсант деди окшойт, э? Ошондой деп айтты. Бирок дагы мен айта албайм. Анда биз кайрадан айтайлы, урматтуу телекөрүүчү, бизге байланышка кайрадан чыкканга биз сизди суранабыз, анткени бизде бир айланыш бир аз тунук болбой калды. Мүмкүн туура жооп берсем, билет сизге кайрып калышы ыктымал.
Негизи ушул азыркы айткан «Папина дочки» и «Курсанты» деген кинолорду өзү негизи рол жараткан жараткан эмес? Аларын мен көргөн эмесмин чынын айтса тасмасын. Бирок Александр Головин тартылган ошо тасмалары менен элге таанылган, СНГ'ге таанылган бир 4 тасмасы бар. Ошолордун бирөөсүн айтса. Демек суроо таңыраак болду замандаштар. Мына ушул актер кайсы кинолор менен дүйнөгө таанылган, кайсы кинолор аркылуу өзүнүн аброюн топтогон. Мына ушул эң мыкты жараткан ролдорун роль жараткан кинолорду сиздер айтып беришиңиздер керек экен. Ал үчүн биз сиздерге чакыруу белгисин ыйгарабыз десек дагы байланыш бар экен. Саламатсызбы, куш келипсиз. Алло, саламатсызбы. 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 Мен мына суроо жооп берейин дедим да. Бул Александр Головкиндин мурунку ошо катышып жүргөн кинолору бул «Кадетство», «Яровар», «Елки». Ооба. Демек аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Умай. Умай, э? Рахмат. Маечке дайыма Ош Прим телеканалын көрүп жүрүңүз. Байланышка чыкканыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ушул Бектемир мырза алып келген сизге Акбура кинотеатрында 20 май күнү боло турган кош келиңиз велком киносуна 2 адамдык чакыруу билетин ыйгарат экенбиз. Андыктан бүгүн иш убактысында келип Ош Прим телеканалынын кеңсесине келип билегиңизди алып келсеңиз болот. Эми бизде болсо дагы 2 чакыруу билети бар. Бир канча убакыттан кийин келген коногу сиздерге дагы бир суроо бермекчи. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Башка суроосуна туура жооп берсеңиздер мүмкүн сиздер да барып калышыңыздар мүмкүн. Ал эми азыр мына ушул табият менен таттуу мамиледе болобу же болбосо биздин ошол туризмди өнүктүрүүгө багытталган кинонун артынан эле бизде дагы жакшы бир материал бар, э? Мына ушул материалга кезекти берели, андан кийин кайрадан сиздер менен түз эфирде жолугабыз дагы коногубуз менен маегибизди улантабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Замандаштар, бир берүүбүздү улантабыз. Бүгүн бизде конокто актер, продюсер Бектемир Мамайюсупов агайыбыз болуп атат. Агай, азыр төмөндө табият менен таттуу мамиледе болуу тууралуу материал чыкты. Сиз өзүңүз кандай ойлойсуз? Сиз табиятка жакынсызбы? Эмне, кайсы жаныбарларды жакшы көрөсүз дегендей? Өзүм мен жаратылышка жакынмын, тоого жакынмын. Себеби өзүм жайлоодо чоңойгом, тоодо чоңойгом. Анан кышында колум бош болсо эле лыжага кетип калам. Лыжадан түшпөйм. Жайында тоодо велосипед тээп тоого чыгып кетем. Анан үйдөн суу ичкенде да булактан алып келем. Азыр ошого тоого эле качып турам. Повод издеп эле. Демек жакшы. Анда эмесе биз экинчи белегибизди берүүнү дагы баштайлы. Экинчи белегибизди утуп алуунун да жолу оп-оңой, балким дароо бизге байланышка чыгып утуп алышыңыздар мүмкүн. Анткени сурообуз биздин мүмкү студиябыздын коногу, белгилүү актер десек болот, мына продюсерлик менен алектенип жаткан Бектемир Мамайюсупов кайсыл жердин кулуну деген суроо болуп жатат. Мына ушул суроонун так жообун айткан болсом, мынал жердин мынандай айылынын мынандай жердин кулуну дей турган болсоңуздар, сиздерге дароо билетти ыйгарабыз. Нормал анын дебиз, ойбоштойсуңбу? Демек замандаштар, мына ушул чакыруу билетти барып кинонун ачылышына күбө болууну каалай турган болсоңуздар, экран алдында телефондор иштеп жатат. 0551 37 00 77 деген номерлерди териңиздер. Агай, айтсаңыз ушул табият деп кеп кылып жатпадык, калбадыкпы? Табият адамды жазалайт дейт да. Табиятка кандай мамиле кылсаң, табият ошондой сага жооп берет дейт. Сиз бул сөзгө кандай карайсыз? Азыр көптөгөн бизде жер титирөөлөр болуп атат, таш көчкүлөр болуп атат. Кечээ деле мен Бишкектен машина менен келдим, 25 саатта жеттим. Таш түшүп жолдо, жолдор жабык. Кудай бар. Элдердин азыр кандай көптөгөн эми жакшы кишилер көбөйүп атат күндөн күнгө, бирок жаман кишилер да көбөйүп атат да. Жаман кишилер эмес, эми балким алар адашып жүрөт, балким алар билбейт, ошону түшүндүргөн адам жок болуп атат. Анан кыйынчылыктан, акчасы жетишпегендиктен болушу мүмкүн көп жаман кылгандардын баары. Ошого дагы мен ишенем да. Ошого дагы бир кудай кичине кандай десем, эмне кылыш керек? Кудай бериш керекпи же наказывает деген табият жазалайт, табият жазалап атат да. Ошого элге может түшүндүрүп атат, предупреждение атат, абайлагыла, андай иш кылбагыла, жаман жолдо жүрбөгүлө деп
ошого жакшы иштерди кылыш керек. Эл өзгөрүш керек. Кыргызстанда биз дүйнөдө номер 1 мамлекет болушубузга бизде бат эле болуп калганга шансыбыз өтө көп да бизде. Швейцариядан кооз, дүйнөдө кыдырган көп кыдырдым. Көп жака кызыгып бардым, бирок баарынан эми ар бир жерде кооз жер бар, бирок Кыргызстандын биздин жаратылышы өзгөчө башка да, абасы, суусу бүт башка. Ошого биз өзүбүздүн кичине жашообуздун образын өзгөртүп, жакшы жумуштарды кылып, ыймандуу болуп баарыбыз жакшы жашасак андай нерселер болбойт деп ишенем да. Негизи ата энелерибиз айтып калып коюп, пейлиң оңдо баардыгын пейлиңе жараша болот. Пейлиңен көрөсүң дегендейчи. Мына ушул нерсенин да чындыгы бар экен демек. Анда эмесе дагы кийинки суроо мына ошол киноо кайткым келип атат да. Welcome киносу башкача айтканда кыргызча кош келиңиз киносунун тартууда, сценарийин жазууда кимдер жазды сценарийин, канча күндө тартылды, ушулар боюнча маалымат берсеңиз. Мен өзүм Салам Нью-Йорк тасмасына тартылгандан кийин эле бир цель коюп койгом. Буюрса өзүм бир тасма тартып көрөйүн деп, анан ар түрдүү варианттар чыкты. Кытай менен иштесем деп чыктым. Чоң бюджеттик дүйнөлүк тасма бир жазганбыз. Аларда болбой жүрүп, кичинесе биринчи менин опытым жок эле тасма тартып көрүп элекмин, элге ишендириш кыйын болду. Бирок цель бар эле, билет элем жакшы болорун. Анан аягында ошо Медербек Беке менен таанышып, Москвадан учуп келип тарттык декабрда. Ага чалдым мен декабрдын аягында 2016-жылы. 2017-жылдын 4-январында учуп келди дагы. Экөөбүз сүйлөшүп туруп эле ошондо айтып бердим. Алда өзүнүкүн кошту, анан бир айдын ичинде эле сценарий жаздык. Ислам Асылбеков деген досум, классташым бар, ошол экөө жазышты. Бир айдын ичинде бүтүрүп, бир айдын ичинде тасманы тартып, бир айдын ичинде монтажын баарын бүтүрүп, уже 3 айдан кийин чыгарып коюп да, ошо өтө кыска убакытта тарткан үчүн биз чындап кыйналып калдык. Себеби кышында бир айдын ичинде тартыш аябай кыйын, себеби эртең караңгы кирет, бат-баттан тартып калыш керек. Тем более биз тасмабыздын жарымынан көп убакты кара колдо тарттык. Тоодо, күндө тоого чыгабыз, кайра түшөбүз. Шаарганан командабыздан 4-5 кишини өзүн жоготуп, жүрөгү ооруп, тоодон больницаларда чуркап жүрдүм. Кыйын болду да ошо. Бирок биз ойлойбуз, ошого биз жеттик максатыбызга, тасма жакшы болду. Демек 3 айда тартылган кино? 3 айда бүт нолдон баштап аяк 3 ай кетти баарында. Канча бюджет? Бюджети 126 миң доллар болду. 126 миң доллар болду. Кандай ойлойсуз, бул ошол кинонун кино үчүн жетишерлик эле каражат болдубу, же мондай каражат болгондо мунусун өзгөртүү бермекмин, же тигиндей болмок деп жетишпестиктер иште бир арман калдыбы? 126 миң доллар короттум десем, көп тааныштар, достор айтат, эмнеге киного ошончо корот атасың, киного да ошончо кетмек бекен депчи. Балким ошондой болушу мүмкүн, бирок биз үчүн 126 миң доллар эми көп акча, а бирок тасма үчүн бул жок акча да. Сапаттуу тасма үчүн? Ооба, сапаттуу тасма үчүн минимум бир 500 миң доллардан башташ керек да эми хотя бы. Бирок ага да тартса болот. Азыр тажрыйбалуу эле бир угуп калган кебим бар эле, тажрыйбалуу эле кинорежиссерлор айтышат да. Эгерде ушул эле маселен кинолор чыкты, ушул кинону мага берип, ушул бюджетти мага берсе, мен мындан да сапаттуу кино тартмакмын деген көз караштарын айтышкан. Сиз кандай ойлойсуз, фильм же болбосо кино сапаттуу болуш үчүн биринчи кезекте каражат ордунда турабы, маанилүүбү, же кинорежиссердун жанагы мастер жанагы профессионалдуулугу же актерлордун профессионалдуулугунан көз карандыбы кинонун сапаты? Эми режиссер, командада иштеген оператор баары профессионал болгон учурда да тасма тартыш үчүн өтө бир элементарный көчөгө чыгып бир жерде тартыш керек, кафеде тартыш керек, магазинде тартыш керек. Эми айла жок акча керек болот бул жакта. Тасмага тартыш үчүн акча керек болот, себеби көптөгөн дагы монтажы болот, студияда тартылат, музыкасы жазылат, эми иштей турган нерселер көп да. Бул жакта тасма жок, кино тартыш кыйын, бирок бар. Голливуд тасмалары бар, бир 10 миң доллар коротуп 5 миллион доллар тапкандар бар. Бул идеядан да. А бирок мындай кызык кылып, Кыргызстанды кыдырып, жаратылышты көрсөтүп, мындай кылайын десең каражат кетет. Ооба. Рахмат, бизде дагы бир телекөрүүчүбүз келди байланышта. Калалып койлу. Саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Алло. Кандай жашайсыздар? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз?
силерге калар, сиздин сол эч качан оорубагыла деп айтып коюм деген анын кыргыз элин бай болсун, бар болсун. Анан ошол эле телевизор көрүп жаткан мен кайненеме, анан кичинекей балам Өмүрбек ден соолук каалайм. Экинчиден ошо 21 май энелер күнүндө куттуктап кетет элем. Рахмат, рахмат, рахмат. Сурообузга жооп жокпу? Байланышыбыз калтыр, ыраазычылык билгизебиз замандаштар. Дагы бир эрте эске салайын. Жакшы келин окшойт э? Жакшы келин экен. Кайненеме. Же бир иш маселеси бүтпөй атат абай. Бир маселеси бүтөр алдында. Адатта келиндер мына ушинтип жакшы орусча айтканда подход кыла башташат да, кайненем жакшы депчи. Замандаштар, биз суроо бергенбиз. Бүгүнкү биздин коногубуз Бектемир Мамайысупов агайыбыз. Өлкөнүн кайсы айылында же кайсы облусунда төрөлгөн? Мына ушуну так жооп бере турган болсоңуздар, кинонун ачылышына чакыруу билетин ыгырабыз. Ансакалдар айтып калат го, эй, кайсы жердин кулунусуң депчи, чырагым деп. Ошондой эле Бектемир мырза кайсы жердин кулуна экенин билгендерге биздин белектерибиз бар. Ал эми ал карай уланталы, негизи ушул кино жааты башка бүгүнкү күндө өнүгүп атат дейт. Кээ бирөөлөр сапасыз кинолор аябаганда көбөйүп кетти дейт. Сиз ушул киного катышып жүргөн актер катары, анан кийин бүгүнкү күндө продюсерлик кызмат аркалап жаткан адам катары, буга оюңуз? Эми бизде канча көп тасма чыкса, жакшы тасма чыкса мен сүйүнөм. Бул жерде эч кимдер мага, мен аларга конкурент эмесмин, алар мага конкурент эмес. Кино тасма таккандардын баары эле менин досторум, тааныштарым. Ошого канча көп жакшы тасма чыкса, ал тасманы чет өлкөлөр көрүп атат. Чет өлкө көрсө, Кыргызстанды дүйнөгө таанытып атат. Ошо Кыргызстанды ким дүйнөгө таанытып жакшы иштер кылса, мен ошого сүйүнөм да. Анан сапатсыз тат дегендер бар, андайлар да бар болуп калышы мүмкүн, бирок ошентип үйрөнөт. Бир тартып жанагы бюджет акчасы чыкпай калат, дагы бирдемке болуп калат. Анан кийинки тасмасын уже билет болсо кайда кетирекмин, мондай кыла деп туруп, наоборот, үйрөнгөнгө эми любой жумуш кылганда башында адашасың, бирдемке кыйналасың, анан опыт келгенден үйрөнөсүң го. Көчүп бара түзөлөт, э? Ооба, ошого мен тескерисинче сүйүнөм аларга. Түзөлгөнгө чейин кээ бир нерви жукаларды ошол орунду кылып койбойбу? Кээ бирлер ушундай, кээ бир кинолор көрүп атсаң чындап зээниңге итте мынону тартпа эле болуп туруп, бир 2000 сом кетсе да ушуну тартпа эле болуп туруп. Эми аны эл көрөт да, эл көрүп өзүн айтат, анан балким ошондон кийин жакшы идеялар менен чыгат. Бирөө келет, айтат, өзүм эле спонсор болуп турайынчыге, ушундай кылып турайын деп тартып ушуну мүмкүн. Демек тартылып турган жакшы, чындыгында бул нерсе албетте тамаша болду, ар бир нерсе бара бара түзөлөт, бара бара үйрөнөт дегендей. Бирок дагы бир сөз бар да, бир кумалак майды бир кары майды бир кумалак черетиптир депчи. Азыр айтып атасыз, дүйнөгө чыгарып атабыз фильмдерди, көрсөтүп атабыз, Кыргызстанды таанытып атабыз деп. Ошол эле учурда бир кемчилиги кеткен кинонун артынан жалпы ушул кыргыз кино индустриясынын аброю түшүп калбайбы? Түшүп да калышы мүмкүн. Ошого эми бирок ар бир мамлекеттин алардын өздөрүндө ошондойлор бар. Кемчиликтери бар. Кемчиликтери бар. Алардын деле ошондой аткандары бар. Ошого көзүн коюш керек. Рахмат. Биз азыр жарнамага келип калды кезек э. Жарнамадан кийин кайрадан сиздер менен түз эфирде жолугабыз. Конок менен майыбыз кызуу жерине келип калган чагы, буюрса алга карай дагы улантабыз. Белегибизди дагы беришке аракет кылабыз. Бектемир мырза кайсыл жердин кулуну деген суроону сиздерге бергенбиз. Так жообун билгендерге биз белеги карабыз. Азыр болсо жарнама, бизден алыстабай туруңуздар. Замандаштар, биз берүүбүздү улантабыз, түз эфирдебиз. Коногубуз актер, продюсер Бектемир Мамайысупов агайыбыз отурат. Байланыш бар, урматтуу тилекөөрчү, саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Куш келипсиз. Саламатсыз. Рахмат. Ошол актер менен таанышкандан аябай кубанычтамын. Ошол суроонуздарга жооп берейин деп чалгам болчумун. Атыңыз? 18-январда Бишкек шаарында төрөлгөн Бектемир актер. Кайсы жакта чоңойгон? Мен билишимче ал боюнча менин маалыматым жок экен, бирок мен билишимче ошол берки технолог окуган, промышленность, пищевой промышленность область боюнча. Ооба.
Пекин шаарында да окуп келген бирок. Ооба. Жакшы маалыматтар топтосуз, бирок негизги маалыматты арбалабыз. Жок, туруп эле сиздерде башында суроо кошуп кетпедиңиз беле? Кайсы жакта төрөлгөн деп. Бирок ошол суроого туура жооп берди, туура деп ойлойм. Анда биз бир аз башка тилге көрүшүүгө мүмкүнчүлүк бербейлиби? Анткени Бишкектик мен, Жоштук мен деп айтпайбыз да. Кимдир бирөө Бишкекке же Ошко кайсы бир тараптан келген? Биздин кичи мекенибиз бар замандаштар. 2-18 январда Бишкек шаарында төрөлгөн дегенге суроого жооп берди. Ошого 2 билетти берели. А тиги жака дагы 2 билет кошойлу. Болду. Маселе жок. Азырчы кандай гана керемет. Жана кыргыз Ошто бизде сөз бар го, базар жок дегенче. Базар жок, анда урматтуу телекөрүүчү, сизге мына ушул чакыруу билетине карабыз. Бүгүн Ош Берим телеканалынын кеңсесине келсеңиз, аласыз дагы анан 20 май күнү кино көрүп, эс алып келесиз. Базар жок десеңиз кечирим. Александр Головин Кыргызстанга биринчи жолу келди да, кышында кино тартканга. Анан келип кыргызча үйрөнүп алды, базар жок деген сөздү көп угуп турду. Буга чейин кыргыздар эми аралаш, өзбек, ким экенин тажик билбейт элем дейт. Кыргызстанда жүрүп кеткенден кийин Кыргызстанды ошончо сүйүп кетти да, Кыргызстанга келгиси келип турат азыр. Кечке эле чалып берет, анан Россияга барып кыргызды көрсө эле, таксиге отурса эле бүт кыргыз экен, анан баарына отуруп алып туруп, базар жок деп койткан да кыргыздар. Базар жок деп койсо кыргыздар таң калат экен, оо деп анан Бишкек каракол деп сүйлөп коет экен. Анан Бектемир мырза, алга карай маегибизди улансак, ошол кинону тартып аткандай, Кош келиңиз киносун тартып атканыңыздарда жанагы ооруп калгандан сырткары, мына ошондой өкүнүчтүү окуядан сырткары бир жагымдуу, күлкүлүү, бир кызыктуу окуялар катталат го ошондой окуялардан. Эсте каларлык, өмүр бою эстеп мен ушул тартыптан ушулуп кетти эле дегендей. Азыр биз ошо ооруп калгандарды эстеп күлөбүз. Ошондой болгон деп, себеби атта тасман тартып жүрөбүз, анан ой көп, жумуш көп, анан бирөөсү жыгылып түшөт, аны көтөрө албай больницага барабыз, дагы нерв болобуз, чочуйбуз, коркобуз, эмне болот экен деп, көрсө баары жүрөктөн эмес экен, переутомление деп коет, ошо кыйналгандан эле чыдабаган, высокая горе тоого чыгып түшүп, давлениялар ооруп, ошентип ооруп калаткан экен. Бирок бизде күнүнө бир кызыктуу окуялар болот да. Өтө көп болуп атты. Ачка калбай, кап калбай. Ошо конкретный бирөөнү эстегенге азыр чынын айтсам унутуп калдым. Бирок мүмкүнчүлүк берип турайлы, бизде байланыш бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Алло. Эжеке, келиңиз, биз сизди угуп атабыз. Суроо атыңызды тааныштырып, жооп бере берсеңиз болот. Алло. Байланыш үзгүнгө мажбурбуз. Кайрадан чыгыңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер байланышты биз менен сизди байланыштыргандан кийин биздин сөзүбүз укпай туруп эле өзүңүздү тааныштырып, суроого жооп бере берсеңиз болот. Биз сиздерди угуп атабыз. Демек, алга карай дагы улантабыз. Негизи ушул актёрлук чеберчилик деген болот. Анан кийин кээ биркилер ошо атайын окуйт, ушул окуу жайды окуп, өзүнүн ошол актёрлук чеберчилигин арттырат. Кээ биркилер негизи окубай туруп деле таланттын негизинде дагы актёр болуп кеткендер бар. Негизи ушул экөөнүн айырмасы бар. Мисалы, окуп актёр болгондор менен окубай туруп актёр болуп, мисалы, окубай туруп журналист болгон менен окуп туруп журналист болгон айырмасы бар да. Жок, актёрчулукта деле ошондой. 5 жыл окуп, жанагы окуусун бүтүрүп, профессионал актёрлор алар жеңил иштешет. Бүт билет, ар бир кыйын аракетин кандай кылыш керек билет. Мага кыйын болот. Тартылганда мен менен иштеш керек, режиссер кечке айтып турат, моундай кыл, моуну туура эмес кылып атасың, моундай кыласың деп. Кичине кыйыныраак болот да, убакыт көбүрөөк кетип калат даярданганга. Сөз жаттаганга, импровизация алып кетиш. Алар образга тезирээк кирет, а? Бул жерде мен эми актёр болбогондуктан кичине кыйынчылык болот. Ошого окуп анан тартылгандарга жеңил, жакшыраак болот. Аларга талап дагы көбүрөөк болсо керек. Же болсо режиссер өзү иштеше алабы? Режиссер өзү иштешип алат, бирок антайын десең, Александр Головин окуган эмес актёрлукка. Азыр деле айтат, окууга тапшырып коеюн десем, мени албай коюшкан дейт. Жарабайсың. Ооба, жок, жарабайсың эмес, себеби бул кичинесинен бери эле уже элге таанып калды да, ырлаштан бери. Анан может ошого дейт эмес, и так ты все знаешь деп албай коет эле дейт мени. А бирок Александр Головинге сценарийди көрсөтүп ушундай болот десең,
эч кимди нерв кылбай, эчтеке кылбай, кайра айттырбай, ошондой кылып ойноп берет да өзү профессионал актер. Бирок окуган эмес, талант бар. Эми баягы дасып калган э, мындай эми окуган. Анан эми опыт. Бизде байланыш бар. Саламатсызбы, урматтуу теле көрүүчү? Сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсыздарбы? Кош келипсиз. Саламатчылык, келиңиз, атыңызды айтып, сурообузга жооп берсеңиз болот. Атым Кайыргүл, Ош шаарынан чалып жатам. Сурооңуздарга жооп берейин дегем. Жооп бериңиз. Бектемир мырза, негизи Бишкек шаарында туулуп өскөн, мекен, тууган жери Ош шаарынын Ноокат районунун Кулуну болсо керек. Керекпи же Ноокат районунун Кулунубу? Ноокат районунун Кулуну. Вот туура. Бишкек шаарында туулуп өскөн да, Бишкектик болуп калган. Аялынын аты кимдирү сурай берет окшойбуз, бул негедир маалыматы бу э? Жок, туура эле, Ноокатта Бишкекте төрөлгөм, бирок 2 жашка толуп электе мен чоң энемдин чоң атам колуна берип коюшкан, Ноокатта төрөлгөм. Ноокатта чоңойдум. Ноокатта чоңоюп, ошо Жайлоодо, Карагойдо чоңойгом. 1-чи классты бүткөндөн кийин кайра ата энеме Бишкекке кайра алып кетишкен ата энемдер. Демек, маалымат туура экен, Кайыргүл эжебизди. Бизге Бектемир агай дагы убада берди. Демек, сиз дагы бүгүн Ош Берем телеканалынын кеңсесине келсеңиз болот. Мына ушул 20 май күнү боло турган кинонун ачылуу аземине сиздерге дагы 2 кишилик чакыруу билетин ыйгарабыз. Алып кетесиз, анан сонун эс алып келесиз деген ишенчтебиз. Агайым, айтсаңыз, ушул кино жаатында иштеп жатасыз, анан негизги максатыбыз Кыргызстанды өнүктүрүшүбүз керек, туризмди туристтер тартышыбыз керек деп жатпайсызбы? Кыргызстандын бир топ мамлекеттерге барып окудуңуз, тажрыйба алмаштыңыз дегендей. Башка өлкөлөр менен Кыргызстандын экономикалык абалы кандай деңгээлде сиздин жаранды көз карашыңыз? Кыргызстанга келип, ыйлагым келип кетет. Азыр деле ойгонуп, жолго чыкканда эле сразу ыйлагым келет, пешеходко чыкканда эле ылай, бул жака бутумду таптаза кылып эми таза кийим жүргөн жакшы го. Таза кийим чыгайын десең эле бул жактан чаң келет, кир болосуң. Анан тротуарлар менен басайын десең, инвалидтер, майыптар үчүн, же мындай көзү же аксакалдар үчүн, карылар үчүн, же жаш балдар менен коляскасы деп жүргөндөр үчүн жол жок, эчтеке жок. Анан кийин азыркы кыйынчылык учурда даже Борбор шаарында эл үйүнө тамагын ашына акча табам деп жүрүп, машина айдап жүрүп, ошол эле жолдордон күнүнө түшүп, машинасы бузулуп, ходовкасы бузулуп, тапкан акчасы ошого кетип калды. Ошонун баарын эстеп эми айта берсең көп. Эң биринчи проблема Кыргызстан боюнча канализация, бүт жака канализация кириш керек. Таза болуш керек туалеттер, душу болуш керек бүт жерде. Элге условия түзүш керек, анан туризмди өнүктүрүш үчүн биз туризм менен эле байып кетсек болот. Туристи канча көп келсе Кыргызстанга, биз туалетин куруп берсек эле турист көп келе берет. Турист келет, жаратылыштын кооздугуна суктанат, эс алат, анан туалетке киргенде бүт унутуп калат. Ошонун баары уже жок болуп, кайфын баары жок болуп калат, анан Кыргызстанды жек көрүп кетишет да көбүнчөсү. Ошого Кыргызстан боюнча биринчи очередь канализация кылыш керек. Анан эми кыла турган нерселер көп, жолдор көп, анан негизгиси ошо тазалык. Тазалык, анан элди тарбиялаш керек, машина менен жолдо жүргөндө нарушение кылбаш керек, штрафты көбөйтүш керек, минимум $100 кылып салыш керек. А бирок алып эле көтөрүп салбай эле, биринчи элге ошо условияны түзүп бериш керек. Жолду жакшы кылып, парковка коюп, баарын коюп, линияларды жакшы чийип, пешеходун коюп, светофорду коюп, камераны коюп, анан бирөөнө бир нарушение кылганда $100 бери турган кылып койсо, ошондо элдин баары коркуп калат да. Ошондо мен $100 бергиси келбей коркуп, анан баары акырда эле кылат. Себеби Бишкекте Ошто билбейм, Ошто жакшысыдык. Бишкекте күнү адам өлүп атат азыр. Ар бир күнү жаш балдар, студенттер күнү өлүп атышат. То есть ага күнөөлүү, менин оюмча ошону кылбаган кишилер ошолор күнөөлүү. Ошол Кыргызстанды өнүктүрүүгө туризм жааты менен өнүгүп кетсек болот дегендей ой айттыңыз да. Негизи ушул биздин саясий системаны да өзгөртүш керек эмеспи деген суроо жаралган.
Биз туризм канча турист келсе да туристтердин көпчүлүгү дагы бир эме арызданган жери силер келген адамдар ошо саап калганда аракет кылат экенсиңер. Стабилдүүлүк жок. Милициялардан баштап баардык ушу жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө чейин акча сурашат деген көз караштарын айтышат. Ошого эми баарыбыз өзгөрүшүбүз керек болот да, баарыбыз. Мен да өзгөрүшүм керек, сиз да өзгөрүшүңүз керек, саясатчылар да өзгөрүшү керек, баары президент да өзгөрүш керек, баары өзгөрүш керек дагы. Кыргызстанды өзгөртүш үчүн, Кыргызстанда дүйнөгө тааныш үчүн номер бир эң жакшы мамлекеттин бактылуу адамдардын эң биринчилер списокко кириш үчүн биз баарыбыз өзгөртүшүбүз керек. Өзгөрүп туруп, ар бирөөбүз өзүбүздөн башташыбыз керек. Эшикке чыгып, мусор ташабай башташыбыз керек. Чоңдорду сыйлашыбыз керек. Көчөдө сөгүнбөшүбүз керек. Калп эле бирдемкелердин баарын лишний раз сүйлөй бербеш керек. Азыр жаш балдар көп сүйлөп атат. Ар бирөөбүз бир Кыргызстандын өнүктүрүш үчүн бирдемке кылышыбыз керек деп туруп өзүбүздүн кошумчабызды киргизишибиз керек да. Негизи ушул дагы бир суроо. Чет өлкөлөрдө көп жүрдүңүз э, мына чыгармачылык менен дагы окуп дагы көп жүрдүңүз. Анан кийин ошо биздин башка мамлекетте мактана турган кайсыл жерибиз бар? Мисалы табиятыбызды эми ал Кудай берген нерсе, анан өзүбүз жеке адамдык жактан кыргыз катары. Биз дүйнөнүн каягына барбайлы, каягына иштебейли. Мен Америкада жүк көтөргүч болуп көбөйүштөдүм да, бир жылдан көп биз үйлөрдү көчүрүп жүрөбүз, көп эртеден кечке жүк көтөрүп жүрөт элек. Ар бир күндө жаңы клиенттердин үйүнө, жаңы американецтин үйүнө кирип, алардын ваннасында, туалеттин ичинде эмне барына чейин баарын изилдеп билип чыктык да ошо жумуш аркылуу. Анан ар бир кыргыз, кыргызстандык чечилип көргөндө мактайт кыргызды. Себеби биз башкачабыз, биз чынын эле башкачабыз. Бизди өзгөртүп коюш 5 мүнөт. Бизди мактап, баарын эле жакшы болуп атат, жакшы жакка жолдорду жүргүзүп, закондорду күчтүү кылып тарбиялап койсо бизди батыл эле өзгөрүп калабыз биз. Өтө кыйынчылыкта да көп жүрбөйбүз. Америкага чечилип көргөндө кыргыздар ашып кетсе, кыргыздар деп ойлойм, кыргызстандыктар деп сүйлөйт. Себеби кыргызстандыктардан көп да, баары ар бир нация болушу мүмкүн. Баарыбыз характерибиз бир да, себеби биз тоодо чоңойгон үчүн, Кыргызстанда чоңойгон үчүн духубуз баарыбыз бир. Анан иштеп жүргөндө жарым жыл кыйналышы мүмкүн, а бирок жарым жылдан кийин ошол мамлекеттин баарын үйрөнүп, системасын үйрөнүп, элди үйрөнүп, анан бизнесин үйрөнүп, уже жарым жылдан кийин биздикилер бизнесмен болуп кетип атат, акчаны табып уже жакшы жашоо, өз жашоосун өзгөртүп атат. Кыргызстанда канчасы Россияга барды, каякка барды, Кыргызстанда үйлөрдү куруп берди, бияк атанесине машиналарды алып берди, жашоону өзгөртүп атат да, эми жардам берип атат көп Кыргызстанда. Ал жака кетпегенде эчтеке болбойт эле, иштебегенде, эл иштебегенде. Элибиз жакшы наоборот. Дүйнө жүзүндө кыргыз эң номер бирлер. Баалуу, бүт нерсебиз бар. Элибиз биздики акылдуу, элибиз күчтүү. Анан жаратылышыбыз да бар, бүт жагы бар. Ошону бир кичине чогултуп эле ого эле бир алмаштырып коюш бир жол көргөзө турган. Жол көргөзө турганда бир эки бир ашып кетсе, 2 айдын ичинде өзгөртүп койсо болот Кыргызстандычы. Ошону эми ошону эле керек болот. Ошого ошону ойлонуп алып ыйлагым келип атат да. А так жашоону өзгөртүп коюш бизде өтө бат. Ошону канча жолу ыйлайсыз күнүнө? Эми ыйлагым келет, бирок ыйлабайм. Рахмат. Ушул сурооңуздун улай жана башка суроо пайда болду да агай. Маселен кээ бирлер айтат, чыныгы эле ушу батышты туурап жаштарыбыз бузулуп баратат, биз кыргызчылыкка кайтышыбыз керек эле, нукура кыргызчылыкка кайтышыбыз керек, о кыргыз деген илгери тигиндей болгон, моундай болгон депчи. А башка бирөө көз караштар, биз ошол өнүгүп баратат, ошолордон биз үлгү алайлы дейт да. Анан сиз кандай ойлойсуз, эки тарапты тең тоодо өскөн жигит катары, ошол жакта билим алган инсан катары, кыргыз менен дүйнөлүк өнүгүү бир ушул деңгээлди кантип айкалыштырып сак болот? Балким мен убактында буга чейин даже кичине 2-3 жыл мурун эле жаман иштерди кылып жүргөм, анча мынча спиртной ичип калышым мүмкүн, ошондой болуп жүргөм. Бирок кийин мен жашоомду өзгөрттүм, кичине уйман жолуна кирип өзүмдү эчтеке спиртной токтотком. Анан илгери баягы мисс Кыргызстан ушундай немелер конкурстор болуп калса барып жүрүүдө отурат элем, көптөгөн дагы эмелер кылат элем да. Анан ойлонуп туруп, ошо мисстер, кыздарыбыз, эркектер жыгынга чыгышат, болушунча туура эмес нерсени көрсөтүшөт. Анан ошондо биз дүйнөгө известный болобуз, көптөгөн жумуштарга жетишебиз деп ойлойт. На самом деле бул тескерисинче жаман жакка алып келет. Себеби Европа жоголуп атат азыр. Европада бүт эле мусулмандар, дүйнө жүзүндө бүт эле мусулмандар, аякта гейлер, лесбиянкалар көп. Алар, конечно, балалуу болбойт, эч качан көбөйүшпөйт. Улут катары жок болуп баратчы. Ооба. Биз Европанын жакшы жагын алышыбыз керек. Американын канализациясын, тазалыгын. Америкага барсам мен эчтекеден кыйналбайм, чыгам таза.
Даже автобус кирет дагы жерге чейин түшөт. Инвалид кирет, кыйналбай туруп коляскасы менен. Инвалидтин орунда эч ким турбайт никогда. Ал жерге турса штраф алат да себеби. Бош келет, өзү калаганда чыгат, келет, бүт условиясы бар, калаганда адам катары жашайт да баары. Ошол жагын биз ошолордун ошого окшоштурабыз деп өнүксөк жакшы. А бирок биздики элибиз өзгөрүп атат. Европага ошол давай клип тартайлы, элге эл жакшы көрөт, мондай кино тартайлы, кинонун ичинде мондай өбүштүрүп жаман неме кылып атат. Жаман жак менен кетип калабыз да, ошондо биз өнүгүп кетебиз да. На самом деле эл адашып атат, ошон менен биз наоборот жоголотобуз. Кыргызстан азыр гейлер чыгып атат, көбүнчөсү чыгып атат, биз азыр моундайбыз, могу бизге жакшылык неме, бизге тең укуктук бергиле деп. Укуктук бергиле деп. Зачем аны айтпай туруп, гей болсо гей бол, бирок эч кимге айтпай, эч кимге билгизбей жүрө бер. Бул жерден билинип калып атат балким бирөө жардам берип атканы, чыгып аткандары. Ошого менин оюмча биз ыймандуу болушубуз керек, Кудайга ишенишибиз керек, баары эле шарият менен жүрүшүбүз керек. Шарият менен жүрдүлө десе баары сразу мусулманды жаман көрүп калды, азыр террорист сакалын өстүрүп, там допу кийип, неме кийип. На самом деле мусулман деген биз кыргыз өзүбүздүн салтыбызды калтырышыбыз керек ар дайым. Биз кандай кийинсек ошондо жүрө беришибиз керек. Просто жаман жолго барбай, жаман иштерди кылбасак эле ошол эле болду да. Рахмат. Өтө сонун пикириңизди билдирип өттүңүз. Балким ушуну көргөн жаштар болуп турган болсо жана ушуну өзүнүн жашоосуна кирите турган болсо бир жакшы бир өнүгүүгө жол алабыз деген ишенчтебиз. Ал эми бизге бөлүнгөн да убакыт соңуна чейин калган чагы. Сизге терең ырахмат билдирип, акырында бир эркин микрофон берсек, элге кайрылуу болсо же болсо. Биринчиден сиздерге рахмат чакырганыңыздарга, сиздер ушу көрүп атканыңыздарга рахмат, ушу угуп атканыңыздарга рахмат. Анан баарыңыздарга ден соолук каалайм. Кудай өзүбүздү ар түрдүү кырсыктардан сактасын. Жакшылык болсун, ден соолук болсун, оорубайлы, Кыргызстан өзгөрсүн, Кыргызстан эмес эми дүйнө өзгөрсүн. Анан баарыңыздарды 20 майда Акбура кинотеатрына биздин Welcome кош келиңиз тасмасына чакырабыз. Аябай кызык, өтө көп убактыңыздарды албайт. 1 сааттык тасма, бирок 1 саат ичинде комедия аркылуу жакшы 6 жаштан баштап эми жаш балдардан үй бүлө менен келесиздерби, кимдер менен келесиздерби, кайсы Кытай болобу, Кытайдан келген американец болобу, баары түшүнө турган тасма бул. Себеби бизде сөздөр аз, мындай кыймылдар менен көрсөтөбүз. Андан кийин ичимдик, баягындай жаман уят эмелер эчтеке жок. Семейный жаш балдар көрө турган тасма да, баары көрө турган тасма тарттык бул жерде. Ошого 20 майда баарыңыздарды Ош шаарында Акбура кинотеатрында күтөбүз. Кош келиңиздерге, кош келиңиздер деп. Кош келиңиздерге, кош келиңиздер. Баарыңыздарга рахмат. Тренер ашып билдирет сизге дагы. Дайым ошондой иштериңизге ийгилик болсун. Алдыга эмне максат койсоңуз, ошол максатыңыздын баары ишке ашсын деген тилекти айтабыз. Ошо келсеңиз биринчи Ош Прим телеканалынын эшигин каалаңыз, буюрса эшигибизди ар дайым ачып, бул жакка алып киргенге даярбыз, э. Кудай буюрса кийинки жаңылыктар менен күтүп калабыз ага. Эске салайлы урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто кинорежиссер, продюсер, актер, режиссер болот окшойсуз жакын күндөрүчү. Бектемир Мамаюсупов агайыбыз болду. Ал эми алдыда жарнама, андан кийин кайрадан жолугушабыз. Сюжетибиз бар кенже. Алайда китеп майрам болуп өттү. Мына ошол боюнча атайын даярдаган материалыбыз бар, андан кийин жарнама бар. Жарнамадан кийин биз эфирден жолугабыз жана белектерибизди ойнотобуз.